Элиме кайрыларым, элим, кыргызым. Мына могу видеодо, азыркы болуп аткан видеодо, бул видеону мен атайын жасаткам, меникилер тартып атат бул видеону. Ушул видеодо 2018-жылы өтүп кеткен, мөөнөтү өтүп кеткен шоколадты упаковкасынан чыгарып, кайра башка коробкага салып, 2020-жылкы кылып туруп чыгарып, силердин бала чакаңарга сатып атат. Муну мен далилдей баштаганда, мен санэпидемнадзорго барып заявление жазайын дегенде, санэпидемнадзор заявленияны албай койгон. Эмне себептен? Анткени булар баары бири бирине чармалашып, байланып, ушу бизди отравление кылып, ушул бизге ар нерсени сатып, булар көнүп калган. Анан ушинтип сатып, сатып туруп, анан кийин могу немелерге, баннерлерге илип, ошол акчаны, анан кайра депутат болуп келишет. Мен 2019-жылы Стамбулга барганда, частный клиникага барганда, мен ошол частный клиниканын директору чакырып алган өзүнө. Чакырып алып сурады: «Эрлан, сен ушу журналист экенсиң, Кыргызстанда өлкөсүндө канча адам жашайт?» — деди. «6 миллиондой адам жашайт», — дедим мен. Ошондо ал айтты: «Эрлан, — деди, — силерде бир нерсе туура эмес», — деди. «Эмне себептен?» — десем, «Бизде, — дейт, — Стамбулда, — дейт, — 12 миллион адам официально жашайт, — дейт, — неофициально бир 16 миллионго жетет», — дейт. Может, цифрадан кичине ошибка кылып аткандырмын, может, башкачараактыр, бирок бизге караганда эки эсе, үч эсе көп экен алар баары бир. Бизде Стамбулда анча адам келип, силерден ошол 6 миллиондон келаткан адамдарча адам келип, почкасы менен печенин алмаштырбайт дейт. Силердин тамак ашыңарда же бир жериңерде бир нерсе туура эмес дейт. Ошол сөзгө могу видео далил. Көргүлө ушул видеону. Ушул видеону жана эки комиктин видеосун тараткандай тараткыла, кыргыз элим. Силер эмнеге андай нерсеге алданасыңар дагы, бизге эч кандай тиешеси жок нерселерге? Анан кийин өзүңөрдүн балаңарга келгенде, өзүңөрдүн ден соолугуңарга келгенде мындай видеолор тарата албай каласыңар. Силер дагы күнөөлүүсүңөр, силерде да күнөө бар. Анткени себеби силер ошолорду кайра шайлап атасыңар, акчасын алып, жана айтып, малдай кылып силерди салып алып туруп, автобуска алып барып, тетиякка алып барып түшүргөндө, силер шайлап атасыңар ошол адамды. Силер жок дей албайсыңар, силер өзүңөрдүн укугуңарды коргой албайсыңар. Мына менде болгон балдар көргөн, мен силердин укугуңарды коргоп берем, мен коркпойм алардан. Жана менин командамда алардан коркпоңдор ошончо. Ойлонгула жана ойгонгула. Добушуңарды сатып, сатып, сатып кетип туруп, анан кайра 5 жыл ыйлап туруп, анан барып за границу барып, почкаңарды алмаштырып, печениңерди алмаштырып, өлүп калбайын деп. Мындай точкадан Бишкекте эле бешөө. Мен билем алар каякта экенин, бирок мыйзам, тилекке каршы, мен жакта эмес, мен тарапта эмес. Мыйзам ошол депутаттардын тарабында, ошол чоңдордун тарабында. Бургула ошол мыйзамды мени көздөй. Мен силерге далилдеп берем, мен силерге таап берем ошолорду. Болбогон бирөөлөрдү шайлайсыңар да, мен силерди тааныбайм, мен силерге ишенбейм дейсиңер. Иштегендерге, мээси иштегендерге, коркпогондорго голос бергиле добушуңарды.